пресостун иштешин карап туруңуздар туугандар. Бул туугандар автоматтай эле иштейт экен туугандар. Баасы болгону 2500 сом. Зато качествосы өтө мощный туугандар. Фирма LG фирманыкы 2000 ватт туугандар көрүп атасыздар. 2 в 1. Мынандай насадкасы бар экен, кычык-мычык машинаңыздарда пресс жасасаңыздар боло берет экен туугандар. Андан сырткары килемге жана ушундай эле мындай ручник бар туугандар. Баасы болгону 2500. Кыргызстан боюнча доставкалар бар. Дал ушундай подарочный коробкада көрүп атасыздар. Эгерде жаңы жылга бирөөгө эмне белек кылышты билбей аткан болсоңуз, мына дал ушул прессты сунуштайсыз туугандар. Вид дагы өтө сонун көрүп атасыздар, компактный туугандар. И баасы да кымбат эмес. Болгону 2,5 миң сом. Экрандагы номерлерге байланышып заказ бериңиздер.